Эстрадамызды, милли музыка санатымызды жүлдүзү деген болады, а? Жооп берасыңбы? Айтурим, Расулбек Жумашев. Шохрау, кошуктан башлайлы деп. Ак көйлек, карашымда, учрашуу бар экен атта, бир даста пул колумда. Атработка бойнумда. Таклиф кылмакчыбыз, Худо халаса барып калсаңлар. Яңгы өлгө өтөмөйбүз, халасыңар. Достор бир дил бир жаны жаным бар менин. Махалла телеканалында тамаша кыл. Халази гүл каумати сервир аваным бар менин.